Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibatul imtahin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahibi ecmain. Hurmatlı oquvchilar, biz murдағы сабақ ушул мантык илимине киришүү кылганбыз. Андан кийинки экинчи сабагыбыз Мукаддиматун назим болгон. Бул ошол автордун кириш сөзү. Автордун кириш сөзүндө биз алхамдуну айтканбыз, анын бөлүнүштөрүн айтканбыз. Андан кийин аш-шукру, рахмат айтуу, анын түрлөрүн айтканбыз, мисалчы. Андан сырткары ал-фикр, пикир дегенге алымдар кандай аныктама берилген. Биз жөн эле адамдын пикирине алымдар кандай аныктама берген, аны айтканбыз. Андан кийин ошо жана акыл, жөн эле адамдын акылына адамдар, алымдар кандай аныктама берген, аны айттык. Андан сырткары жана хуснул иптидан айтканбыз. Бул темаларды негизинен биз балага сабагында өткөнбүз. Бүгүн иншалла бизниллахи таала 11-ci bet. Allahumma rabbi yasir ve la tuasir rabbi tam bil khair. Qala rahimahullah, İmam Mahtari aytadi. Wa hatta anhum min sama'il aqli kulla hijabin min sihabil jahli. Hazır ıldığını biraz okuyla, anan kotarabız. Aqul da kim aytadi? Abdülmalik Abdurrahman Saadi. Çok aqul men aytamın dep oşo şarh bergen adam da. Hatta degen söz bi ma'na azala. Azala degen ketirdi. Al hijab degen söz huval maniu al tosuç. Bul jerde эми bul murdagı birinci İmam Mahtariy'din жазған текстine, süйлömüne, bul ekinci süйлömdü ne kılabız? Ulayбыз. Biz bir-birге байланыштырып düşünөбүз. Wa huna shabbaha al-aqla, bul жерде musannif окшоштурду акылды дейт. Эмнеге? Bis samai, asmanга дейт. Allati tatlu fiha shamsul mahsusa. Al asmanda ne? Shamsul mahsusa деп, bul жердеги жанагы шамсул махсуса деп айтып атканы бизге жанагы көзүбүзгө көрүнүп аткан күн бар го, ошону айтып атат да. Биздин асманыбыздан биздин көзүбүзгө көрүнгөн не? Күн чыгат да. Эми биздин көзүбүзгө көрүнгөн. Лианнаху махалу шамс маариф. Анткен ал махал орун шамсул маариф, ошол жанагы билүү күнү деп неме кылып атат бул жерде. Бирок биз бул жерде жанагы окшоштуруп айтабыз да. Окшоштурганда кандай болгот? Мисалы, бул жактагы текстке кошуп айта турган болсак, Алхамдулиллахи кад ахража натайжал фикри ларбабул хижа. Аллахка чексиз мактоолор болсун. Аллах эмне? Акыл ээлери үчүн пикир жыйынтыгын чыгарды. Ва хатта анхум. Анан алардан кетирди, ошол акыл ээлеринен. Кетирди, эмнени кетирди? Мин самаил акыл. Асман акылынан. Кулла хижабин мин сахабил жахил. Бул жерде окшоштуруп атат да. Акылдын асманында жахилдиктин булуттары бар. Акылдын асманында жахилдиктин булуттары бар. Мында чыкканда бул акылды ачык асманга окшоштуруп атат. Акылды ачык асман. Ал эми булуттучу түркөйлүккө окшоштуруп атат да. Эми бул жерде Алла Таалага чексиз мактоолор болсун дейт. Ал Алла Таала не? Акыл асманында жахилдиктин булуттары бар. Же болбосо асман акылынан булут сыяктуу жахилдикти не кылды? Ketirdi de. Ve hatta anhum min sama'il aql kulla hijabin min sahabil jahil. Aqul hatta bimana azala. Al-hijab huwa al-mani tosuç. Ve huna shabbaha al-aqla bis sama'il allati mun okuduk. Yani bu jakta ve hijabu şemsi sama'il mahsusa al-gaymu. Bu janagı bizde janagı bizdin asmanımızda toskon emne? Bu tuman, joson bulut misalı. Alemi hijabu şamsi samail ma'arif bul jahil. Карасаңар окшоштуруп атат да. Бул деген сөз эмне? Бул деген сөз мындай. Жалпак сөз менен түшүнгөндө, мисалы асман бул акыл болсо, биз асманды, тунук асманды көрө алабызбы? Эгер булуттар болсо көрө албайбыз да. Ошол сыңар эле биз акыйкат мисалы асман боло турган болсо, аны ошо булуттар
каптай турган болсо биз асманды көрө албай жатпайбызбы? Ошол сыңар эле бул булуттарды жахилдикке окшошуп атат да, түркөйлүккө. Эгер бизде түркөйлүк боло турган болсо, биз илимсиз, билимсиз боло турган болсок, анда эмне кылабыз? Биз акыйкатты көрө албайбыз да. Ошол сыңар бул жерде айтып атат да, Аллахка чексиз мактоолор болсун, ал Алла Таала акыл ээлери үчүн не ошол жанагы түркөйлүктү не кылды? Кетирди деп эле айтып атат да. Бул жерде жанагы билесиздер, бул назымдар, булар аябай жанагы адабиятташтырылып жазылган, балага тилинде жазылган да. Негизинен түшүнүктүү эле. Кала экинчи немеге байтка өттүк, экинчи текстке. Кала имам Ахтори айтты рахимахуллах, хатта бадат лахум шумусул ма'рифа. Хатта бадат бимана захарат да. Ачка чыкты лахум ошол акыл ээлерине шумусул ма'рифа. Ошол жанагы билүү күнү деп коелу, мындайча айтканда, ошо жанагы Алла Таала асмандагы жанагы акыл ээлерине түркөйлүктү кетиргенден кийин акыл ээлери эмнени көрдү дейт? Ошол акыйкатты көрдү дейт да. Роау көрдү мухаддаратиха мункашифа. Мухаддараны аз бул жакта айтат, ошол жана мункашифа деген ошол жабылган нерселерди көрдү. Эми окуйбуз. Акул имам Абдулмалик Абдурахман Саади айтып атат, шарх берип атат. Иза узила гоймус самаи. Узила деген кетирилсе, кетсе. Гоймус сама асмандагы булуттар захарат ачка чыгат эмне? Аш-шамсул махсуса. Бул жерде шамсул маанавия анан шамсул махсуса деп айтып атат да. Шамсул маанавия дегенде ошол жанагы жана окшоштурууну түшүнөсүңөр да. Мисалы, шамсул махсуса деген бизге жанагы бизде көзүбүз менен көрүлгөн, жанагы 5 аң сезим менен көрүлгөн нерселер махсуса деп айтылат. Ана маанавия болсо, эми бул жерде негизинен жанагы жазылышы мындай жазылганы менен биз мындай маанавый кыйтма маанилерин алып атабыз да көбүнчөчү. Бул жерде айтып атат, эгер жанагы булуттар кетсе, анда эмне бизге күн көрүнөт дейт. Вайза узила жахл, ошол сыяктуу эле бизде жанагы түркөйлүк кете турган болсо, ал түркөйлүк эмне дейт? Хуа хижабу самаил илм. Жанагы асман илим асманынын несі болчу? Тосуктары болчу да. Ошолор кетсе, мындай айтканда, ошо жахилдик кетсе, тубразу шамсул ма'рифа, анда бизге эмне? Күн мындай көрүнөт, ачыкка чыгат дегендей мааниде да. Эми бул деген сөз ошо түркөйлүктү кетирсек, бизге акыйкат келип чыгат дейт. Ва инда изин танкашифу биwasitati нурул акыл. Танкашиф ачылат биwasita ортомчу болуп менен нурул акыл, акылдын нуру. Эми бул деген сөзү ошол жанагы булуттар жахилдик кеткенден кийин ачылат куллул маарифи дакыйка хафия. Эми бул жерде ошо акыйкатты кулул маариф, мындай билинген нерселер дакыйка, аябай назиге, тонкий маселелер да, хафия белгисиз болгон, мухаддара деген ошол жанагы жашырылган. Жашырылган бизге жашырылган акыйкаттар эмне болот? Билинет дейт. Ва юдракул мураду минха. Эми карасаңар, вахуна бул биринчи неме, биринчи окшоштуруу, биринчи ташбих. Вахуна бул жерде дейт шаббаха ал-маанил хафия, шаббаха окшоштурду мусанниф ал-маанил хафия, маани деген маанилер, хафия деген жана жашырылып жаткан сырдуу маанилерди окшоштурду. Эмнеге окшоштурду? Бил арусил мухаддара, мастура. Мухаддара менен мастура экөө бир эле мааниде. Жашырылган эмне? Бил арус, арус деп негизинен ошол жанагы эми келин болгон кызды айтат да, жаш кыз. Эми бул жерде дагы ошентип неме ачыктап атат. Мисалы биз ошол жанагы көшөгөн ичиндеги жаңы келин болуп келген кызды мисалы да, эми ошо күйөөсү, анан аны жанагыдай көшөгөсүн ачса анын сулуулугу көрүнөт го. Ошол сыяктуу эле түшүндүрүп атат да. Биздеги дагы ошол жахилдик түркөйлүктү Алла Таала ачты, анан биз мындай негизги максатыбызды көрдүк дегендей кылып эле ошентип окшоштурат. Фил хидр.
Huna şebehel ma'anil khafiya bil arusul muhaddara masturati fil khidre. Khidrde boşal jana sitirde da. Neme köşegörün içindedir. Faiza umita anha eğer ketirilse anha andan el cahulu cahil ketirilse zaharat açığa çıkat. Uşul jana bir ele sözü qaytalagандай bolot ata. Kama iza umita khidral arus zahara husnuhu ve cemaluhu. Qanday ele ошол жанагы көшөгөнү ошол күйөөсү барып ачса, ал жанагы жаш келиндин сулуулугу көрүнгөн сыяктуу эле, Алла Таала да бизди ошол түркөйлүктү неме ачты. Анан бизге эмне ошол илимдин акыйкаты көрүндү деген эле маани дейт да. Түшүнүктүү негизинен. Эми кийинки сүйлөм Кала имам Махтари нахмадуху жалла алал инам. Nahmaduhu ne? Hamd aytабыз. Kimge? Allah Taalaga. Celle celaluhu деген söz, Celle şa'nuhu dep koyat. Bul negizden dua söylemde. Uluların ulusu деген ele manda. Nahmaduhu Celle Allah Taalaga hamdlarda aytабыз. Alal inam bi ni'matil iman vel islam. Ошол бизге иман берип, бизге исламды түшүндүргөн Allah Taalaga эмне кылабыз дейт? Биз hamd maqtoolарды айтабыз дейт. Эми караңыздар, бул жерде нахмадуху деп жумла фиали болуп келип атат. Ал эми өйдөнкү жанагы 9-чы немеде бетте алхамдулилла деп бул жерде алхамду деп жумлатул исмия кылып келип атат да. Негизинен жумлатул исмия менен фиалияны дагы бир айырмасын айта турган болсок, бул жумлатул исмия деген бул жанагыдай испат деп неме кылат да. Түшүндүрөт. Мындай бардык мактоолор Алла Таалага болсун деп уже чекит коюлган да. Жумлатул фиалия болсочу, ар бир Алла Таала берген ниматка эмне шүгүр кылуу. Мындайча айтканда бул жанагыдай истимрар улана турган болгон да. Ушундай кичине айырмачылыгы бар. Аны мына китепте дагы жакшыраак деп айтыптыр да. Бул китептагы ошол Сулламдын шархы. Сулламдын шархы Хуайсини деген алымдын шархы. Эми акул Абдулмалик Абдурахман Сади айтат: "Бада бил хамдил ам." Бул жерде хамд ам болуп айтылды дейт, Лианна Аллаха ахлун лил хамд. Анткени Алла Таала ошол хамдтын ээси. Бардык мактоолор Аллахка гана болот. Сумма санна бихи марратан ухра. Андан кийин экинчи жолу, марратан ухра экинчи жолу санна ошол жанагы дагы мактоо болду. Лиякун хуна фи мукабалати ни'матил иман вал ислам. Экинчиси эмне болду жигиттер? Экинчиси ошол жанагы Алла Таала бизге иман, исламды түшүндүргөндүгүгө биз неме дагы бир жолу хамд мактоолорду айтабыз дейт да. Негизинен бада бил хамдил ам дегени бул жанагы алхамдулиллахиллади деген мурда биринчи сүйлөмдү айтып атат да. Мындайча айтканда бул жердеги алхамдды экиге жанагы эми ошол мин хайсул ам вал хас жана алып караганда экиге бөлүп койсок болот. Мисалы алхамдул ам дегенде бул алхамдулиллах Алла Таалага болот. Алхамду хас болгондо бул эмне болот экен? Мукабалат ни'амда. Алла Таала берген ниматтарына дагы эмне өзүнчө айтабыз. Мисалы иман бергениге өзүнчө айтабыз. Алла Таала бизге исламды түшүндүргөн үчүн өзүнчө айтабыз. Ал эми алхамдул ам мутлак жанагыдай жалпай болгон бул Алла Таалага. Эми бул жерде ошо жанагы бул имам Махтаридин аябай жанагы адабий тилинде жазып атканы эле кичинекей кыска нуска кылып сүйлөгөн, бирок ичинде толтура маанилер жатат деген нерсени эле айткысы келип атат да. Вали инам би касрил хамза инам дейт. Мастару анам, анамдын мастары билебиз афала юфилу ифалан мастар. Ай ахсана ва акрам. Ай неме дейт да? Инамдан максат эң жакшы дегендей. Анткени бул биз билебиз, бул жашоодогу эң чоң немат бул эмне? Кудайдын барлыгынын бирлигин түшүнүү да. Канчалан адамдар бар түшүнбөй жүрөт. 12-нчи бет. Вал иману хуа тасдиқул қалби. Жүрөктөн ишенүү. Би арканы ситта 6 эмнеси бар, рукуну бар, тиреги бар. Биз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде эмне дейт? Имандан максат эмне? Аманту биллахи ва малаикати ва кутуби ва расулихи вал яумил ахир ва кадар хайри ва шаррихи. Ушул 6 деген ушул. Иман ушул 6 нерсенин үстүнө курулган. Ал эми исламчы ислам хуал инқияду захири. Ал инқият деген да ийилүү.
башию зохри, сырттан. Пайғамбар айтады да, буни ал-ислам аля хамс. Ислам дин 5 негіздің үстіге құрылды. Иқаму сала, шахадату ан ла илаха иллаллах, иқаму сала ва итай зака ва хаджул мабрур ва саму рамадан. Мисалда. Ошол бұл жерде инқияд зохри деген ошол. Мисалы бирөө намаз окуп атса, аны биз билебиз, ал мусулман экенин. Анткени ал сырттан көрүнөт да, намаз окуп аткан жана кыймыл аракети сырттан болгондуктан. Мында билебиз, иман менен исламдын айырмасы ошо. Иман дегенде ошол ички сезимдер болсо, ислам ошол ички сезимдерди эмне кылып сыртка чыгаруу. Би амал хамса, аны айтканбыз. Эми бул жерде иман менен исламдын айырмасын кичине айтып кеттим. Негизинен иншалла акыйда илимдеринде муну кененирээк баяндаганбыз. Азыр үстүрттөн өткөнгө аракет кылалы, анткени биз негизги мантыктын терминдерине жете элекпиз. Ва бима анна ал-атфа яктадил мугайра. Бул эреже жазып койсоңор. Ал-атфа яктадил мугайра. Атыф бул яктади талап кылат эмнени? Ал-мугайраны бөлүнүүнү деген сөзү. Бул жанагы иман менен амал тууралуу темада биз аны акыйда тахавидада дагы кенен ачыктаганбыз жигиттер. Негизинен иманды биз эмне дейбиз? Матурди акыйдасында иман бул тасдик да. At-tasdiqu bil qalb wal iqrar bil lisan. Misal til менен эмне аны ачык айтып. فالإسلام ليس مرادفا للإيمان. Бұл жерде дағы ислам дейді, не иманды мұрадиф емес дейді. Фи асахал рa'яйн бәл бәйнахма умум ва хусус мин вajh ва хуа мазхабу жумхур рашайра. Бұл жерде ошол жанагы умум ва хусус мин вajh деп дағы келіп отады. Бұл ошол мантықтың терминдерінен. Умум ва хусус мин вajh, умум ва хусус мутлақ деген өзінше бір немелер бар. Терминдер. Мұны иншалла оқойбыз, анан бұл дайым не болады, бізге керек болады. Ай яштамияны фи фардин, bir мындай айтканда иман менен ислам bir адамга мисалы яштамиян топтолот. Ва янфариду куллу вахид минхума фи афрад ахар. Анан кээде ошол бирөөсү болсо бирөөдө экинчиси болбой калат деген нерсени айтып атат да. Азыр карасаңар. Фа иннахума яштамияны фи Аби Бакр. Масалан да. Абу Бакр радиаллаху анху да бул экөө тең топтолгон дейт. Абу Бакр радиаллаху анху имандуу да болгон, анан ал намаз окуп, закат берип, ошо ислам, иман экөө тең эмне болгон дейт? Анда бар болгон дейт. Ва янфарду иман фи Аби Талиб. Ва янфарду ислам фи Абдуллах ибн Убай ибн Салул. Бул расул мунафиқин деп аталган, мунафиктардын несі башчысы деп. Бул жерде кичине негизинен талаш маселелер, мынтип түшүнүп койсоңор, мисалы ошол Ибн Салул бул сыртта мусулман болгон, бирок жүрөктөн эмне болгон? Мунафик болгон. Ошол сыңар эле бул Аби Талиб айтып атат, бул ичинде имандуу болгон, бирок сырттан ошонусун ачыкка чыгарган эмес деп айтып атат. Бул алымдын немеси, айтуусу. Негизинен эмне? Талаш маселелер. Түшүнүктүү да? Эми кийинки немеге байт көтөбүз. Кала имам Махтар айтып атат. Мен хассана би хайрин. Хассана деген бизди эмне кылды, өзгөчөлөнтү деген сөз да. Би хайрин бир жакшы нерсе менен деген сөзү эмне? Пайгамбарыбыз менен да. Мен кад урсила, чындап Алла Таала эмне бизге пайгамбарыбыз жиберилген. Мен хазал мақаматул ула. Хазанан максат нала, жетүү. Ошол мақам деп пайгамбарыбыздын өзүнүн орду болгон, бул дүйнөдө, анан акыретте. Эми азыр ушуну ачыктайт. Акул Абдулмалик Абдурахман Саади айтат: "Ва хазига ниъматун ухра", бул дагы бир ниъмат дейт. Иман исламдан башка дагы бир ниъмат. Не пайгамбарыбыз бизге пайгамбар болуп келүүсү. Ястахиқул ал-бари. Бул жерде ал-баринин максаты не? Ал-халиқ, Алла Таала. Алла Таала акылуу болот. Жалла ша'нуху, улуулардын улуусу. Ас-сана. Сана эмнеле? Мактоо. Алайха, ага. Ва хия ирсалуху ли хабиби саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбызды эмне кылган? Жиберген. Алла Таала бизге пайгамбарыбызды жиберсе, биз ага дагы эмне айтабыз? Нахмадуху, хамд айтабыз да. Илал башариятул жамаа, бардык адамзатка, мындай айтканда кыяматка чейинки адамзатка,
пайғамбарыбызды эмне кылды, акыркы пайгамбар кылып Алла Таала бизге жиберди. Бул жерде хабиб деп келип атат. Хабиб деген ошол фаил бабына түшөт жигиттер. Билесиз, фаил бабы кээде фаил, исмул фаил маанисин берет, кээде мафул маанисин берет. Эмне үчүн пайгамбарыбыздын ошол лакабы Хабибуллах деп аталынган, Алла Тааланын сүйүктүүсү. Эгер фаил кылып айта турган болсок, фаил болгондо пайгамбарыбыз Алла Тааланы жакшы көргөн. Эгер мафул кылып айта турган болсок, Алла Таала пайгамбарыбызды эмне кылган? Жакшы көргөн да. Биз фаил бабы кээде исмул фаил маанисин да берет, мафул маанисин да берет. Бир учурда да ошондой маани берет, Ва дамирул жама. Эми бул жерде жана хассана деп бизди өзгөчөлөнтү деп айтып атпайбы? Бизди. Нахну бар да ичинде. Фи хассана. Хассанадагы дамир яуд илал умма. Бул умметке кайтат дейт. Уммет Мухаммадия да. Акыркы уммет. Лианнаха анканал уммет хия мунтафиату би шар'ихи саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыздын шариятын эмне кылат? Пайдаланат. Ошо пайгамбарыбыз жиберген шариятты пайдаланып, биз эмне акыретте иншалла Алла Тааланын расылына жетебиз. Ва ин кана кад буиса ли жамил аламин, жанагы чындап ошол жамил аламин аламдардын баарына жиберилген болсо дагы, бул жерде хассана деп айтып атканыбыздын себеби биз дагы пайгамбарыбыздын шариятынан эмне кылабыз? Пайдаланабыз. Мындайча айтканда шарият менен жашайбыз деген сөз да. Негизинен пайгамбарыбыз "Ва арсалнака илля рахматал лил аламин" аламдарга мээрим катары жиберилди. Бир гана эле жин инсан эмес, бүт аламга. Макамат ула деген сөз хия маратибул алияту. Маратиб деген эмне? Даражалар, алия бийик даражалар. Фид дуния, бул дүйнөдө. Бул дүйнөдө, биздин дүйнөдө. Би рофа исми, эми пайгамбарыбыздын аты эмне болгон? Көтөрүлгөн. Эми бул деген сөз мисалы азанда болсун пайгамбарыбыздын аты бар, азандагы дуалар болсун, комат болсун, аттахият болсун, ушул намаздарыбызда болсун пайгамбарыбыздын атын биз айтабызбы? Саллаллаху алейхи вассалам айтабыз. Ва байнал умам. Умамдан максат ошо адамдардын арасында дагы эмне? Же болбосо башка коомдордун арасында дагы эмне болгон? Пайгамбарыбыздын аты бул дүйнөдө дагы аябай бир жогору деңгээлде болгон, анан акыретте дагы эмне болот? Неме жогорку деңгээлде болот. Бул жерде бул дүйнөдөгү пайгамбарыбыздын атынын жанагы аябай көтөрүлгөнү бул эмненен болуп атат? Ошол ар бир намаз кооматтарда болсун, биз пайгамбарыбыздын атын эмне кылабыз? Айтып дуа кылабыз да. Ва фил ахират алем акыреттечи. Мындайча мындай түшүнүп алыңыздар. Бул макаматул ула деген сөзү, макаматул ула деген сөз. Макаматул ула, макаматул ула деген сөз бул фид дуния вал ахира болот экен да. Бул дүйнөдө болгондо пайгамбарыбыздын ысымдары, аттары, азан, кооматтарда айтылса, акыретте болсо бил маназилил алия. Анда да даражасы жогору болот. Эмне менен? Би шафаатил узма, шапаат менен. Негизинен шапаат 7-ге бөлүнөт деп айтышат, 5-ге бөлүнөт деп айтат, Анан жанагы сабактарда да өтүп калбат. Бул Муътазила агымы шапаатты толук кайтарбайт буларчы. Ошо жанагы 6-га, 7-ге, 5-ге бөлүп атпайбызбы? Ошолордун арасынан бир канчасын кайтарат. Аны иншалла акыйда сабагыбызда дагы эмне кылабыз? Ачыктайбыз. قال عبد الملك عبد الرحمن سعدي محمد سيد كل مقتفى العربي حاشمي مصطفى deydi. صلى عليه الله ما دام الحجة يخوض من بحر المعاني لججا وآله وصحبه ذوي الهدى من شبه بأنجم في الاهتداء. Эми ушуну эмне кылабыз? İnşallah açıktan hareket kılabız. Aqul Abdülmalik Abdurrahman Sadi münte aytат, карасаңыздар. Fi hadihil bayt, bul baytta deyt. Sarraha bil murad, maksatı açığa çıktı. Min qavlihi hayrin men qad ursila degen neme. Bu жерде misалы өйдөнкүдө men qad ursila degen söz kelbediби? Tekste, baytta. İmam Axtari жазган baytta. Ошол сөз
бұл кейінгі байтта неме қылды да, ашықталынды. Би қаулихи Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам. Мұхаммадин да. Мында шыққан қад урсила деп айтып атпайбы? Би Мұхаммадин саллаллаху алейхи вассалам. Лида ю'рафу бадал куллин мин кул. Эми бадалдын түрлөрүн окудук. Бул жерде бадал кул мин кул экен да. Вал муктафа, муктафанын максат өзү муттаба. Мындай ээрчитилинген исмул мафул, пайгамбарыбызды ким ээрчиген? Биз ээрчигенбиз да. Фи асарихи издеринен максат ошол бир нерсени жанагы буйрбаса делечи, мындай ишарат кылгандар бар го, ошолордун деле икрорихи деп келет го. Фи асарихи ва амалихи кылган иштерини көрүп дурайбыз, ва аквалихи сүйлөгөн сөздөрүнү биз эмне кылабыз? Ээрчийбиз да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Вал арабийя деген мансуб иля умматул араб. Бул араб пайгамбарыбыз арабтардан чыккан билебиз. Бул арабий деп айтып аткан себеби ушул да. Вал хашими, хашими деген сөзү жигиттер бул пайгамбарыбыз эмне кылган? Бани Хашим урусунан болгон. Мансуб иля Хашим ва хува жадду алдихи. Эми карасаңыздар, бул жерде Араби, Хашими, Мустафа деп айтып атат да. Бул жерде азыр айтат. Ва хуна зикрул хас. Бул жерде хас деген сөздөн түшүнүп калдык, Ам деген жалпылай болса, хас деген мындай чектөө, Бa'далам, амдан кийин жалпылай айтылгандан кийин хас келди дейт. Хас зикри келди. Ва хува асыл, ал негизги нерсе ушул дейт өзү. Фи тартипте. Лианна зикрал хас анткени ошол жанагыдай чектелүүнү айтуу бa'далам жалпы айтылгандан кийин юфиду зиядатал фасл ва тамиз. Ал эмнени жанагы бөлүп ачыктоону эмне кылат, түшүндүрөт. Ан мушаракатихи фил умум, жанагы умум дегенде максат ошо жалпылай айтылган нерсенин арасынан мындай бөлүп чыгаруу. Буну мынтип эле түшүнүп коелу. Мисалы биз ким мисалы Ажы Муратты кантип айтсак, мисалы бул кыргыз дейбиз. Жалпылай да. Андан кийин жагын бул жана оштук дейбиз. Анан эмне? Чоң алай. Анан айылым неле? Тарат коргон. Ошол айыл. Мындай чыкканда биринчи жалпылай айтып, анан кыскартып айтып кетип атпайбызбы? Мисалы кыргыз дегенде эле Ажы Мурат кошон кыргыздар да олтурат. Башка областтан келгендер да олтурат, мисалы. Ошол жанагы жалпылай кыргыздардын арасынан эмне кылып, жанагыны өзгөчөлөнтөсүң да. Өзгөчөлөнткөндө биринчи ошо жалпылай аласың, андан кийин оштук, андан кийин немеден? Вал Мустафа деген Мухтар. Мустафанын максат Мухтар, таңдалынган. Алла Таала пайгамбарыбыз эмне кылган? Тандап алган. Ва залика ишаратун иля каулихи саллаллаху алейхи вассалам, бул ошол пайгамбарыбыз өзүнүн хадисинде айткандай, ошого ишарат кылып атат дейт. Алла Таала пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде инналлаха истафа кинаната мин валад Исмаил. Исмаил алейхиссаламдын урпагынан кимди тандап алды дейт Алла Таала? Кинана урпагына. Вастафа Курайша мин Кинана. Кинананан кимди тандап алды дейт? Курайшты тандап алды дейт. Вастафа мин Курайш Бани Хашим. Курайш урусунан кимди таны? Бани Хашимди тандап алды. Вастафани мени ошол Бани Хашимден тандап алды дейт. Вана хиярун мин хиярин мин хияр. Мен ошо мындай айтканда жанагы сүзүлүп отуруп эң жакшысы, эң сонун эң бир каймагыны алынган сыяктуу эле Алла Таала да мени ошо жакшылардын арасынан жакшы кылып эмне кылды, тандап алды деген мааниде да. Бул жерде хижа деген сөз ал акыл, хижанын максат акыл, муну айтканбыз. Ва лужажа деген сөз жаму лужжа ва хиял маул азим муттариб. Ал дейт мау суу, азим бир чоң суу, жанагы тынч турбаган суу, муттариб жана урулган. Мисалы океандардын суулары бири-бириге урулуп атпайбы? Ошондой бир чоң сууду эмне дейт экен арабча? Лужжатын лужажа дейт экен. Вал мурад, бул жердеги максат эмне? Албетте бул жердеги жанагы окшоштур болот, дагы эле түз маанисин албайбыз, кыйытма маанисин алабыз. Бул жерде вал мурад биха хуна ал маанил хафия. Бул жердеги жанагы ошол жанагы маанилер, хафи маанилер. Хафи маанилер дегенде эмне? Сырдуу маанилер. Тонкий маанилер, суаба деген эмне? Оор. Бул жерде максат жанагы биз окшоштур, биз айтып атпайбыз, мисалы
жөн турбаган толкундуу суулар болсо, ал немеде? Маани, жанагы оор маанилерди дагы ошолорго окшотуп атат да. Анткени ошол жанагыдай, мисалы, толкундуу болгон океан болсун, ошондой бир суу болсун, ошого чуңкуп кирүү кыйын го. Ошол сыңар эле бул жанагыдай, бул мантык илими дагы бир оор илимдердин катарында. Анан ошого дагы мындай кирүү үчүн эмне кылыш керек дейт? Эми мындай катуураак аракет кылыш керек деген эле мааниде да. Wa huna shabbaha al-ma'ani as-sa'ba, бул жерде мусанниф окшоштуруп атат, маани as-sa'ba, ошо жанагыдай оор маанилерди, кыйын маанилерди бил бахрил азим al-muttarib ma'ahu. Түшүнүктүү, бир чоң бир толкундуу бир деңизге окшоштуруп атат. Эми муну биз азыр маанисин айтабыз. Жалпылай мааниси кандай болуп чыгат? Айтып атат: "Наду мин Аллах", Алла Таалаган суранабыз, дуа кылабыз. "Ан ябqa мусаллиян алейхи салату вассалам", пайгамбарыбызга эмне дайым салават айтууну. "Мадама ал-aqlu yaxudu wa yaghus". Яхуд менен ягус экөө бир эле мааниде, мындай сууга чуңкуп кирүү да. Суунун ичине чуңкуп кирүү. Фи бихарил маанил улум саба ва шақqa. Ошол акылыбыз менен биз жанагыдай өз негизинен адам дене түзүлүшү менен жанагыдай сууга чуңкуп кирип атпайбы? Ичине сүзүп кирип атпайбы? Биз акылыбызды эле окшоштуруп атат. Биз акылыбыз менен ошондой бир кыйын маанилерди, бул кыйын илим болгондуктан ошонун ичиге жанагыдай сүзүп киргендиктен кирүүнү неме кылып атат да, окшоштуруп атат. Эми ошол пайгамбарыбызга салават болсун, биз дайым Алла Таала акылыбызды тунук кылсын дейт, ушундай нерселерди түшүнүүгө. Сумма ба'да ан салла наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбызга салават айткандан кийин, aqaba залика бис салат ала алихи. Андан кийин жанагы пайгамбарыбызга салават айткандан кийин биз дайым кимге салават айтабыз? Ва алихи, анын үй бүлөсүнө, ва сахбихи, анын несине, сахабаларына деген. Ва хум хуна куллу муъмин. Бул жерде максат жанагы ал деп келип атпайбы? Бул жерде максат куллу муъмин, бардык муъмин мусулмандар дейт да. Ва куллу муъминин ва муъминатин. Лианнаху мин баби дуа. Анткени бул жанагы ошол дуа бабынан не дейт? Ошого кирип кетет дейт. Анткени саллаллаху алейхи вассалам дегенден кийин ва алейхи ва сахбихи дегенде ошо бардык бир гана үй бүлөсүн эмес, сахабалар деле эмес, бардык муъмин мусулмандарды жалпылай эмне дейт? Ичине камтып кетет дейт. Ва иза утлика фи баби тахрими дафи закат. Эгер дейт жанагы тахрими дафи закат деген бизде неме бар да? Фикта өзүнчө баптар бар, жанагы закат кимдерге болбойт. Ошол бап бар. Эгер ошолор айтылына турган болсо, шереле биздин оюбузга ким келет? Бани Хашим. Илал ал вал мурад aqaribу, пайгамбарыбыздын жакындары мин бани Хашим вал Мутталиб. Бирок бул жерде закат бабында бизде Ханафи мазхабында бани Хашим эле, Шафи мазхабында бани Хашим менен эмне? Мутталиб. Бул жерде ошо Мутталиб деп немен кошуп койгон себеби ошол Шафи мазхабына кичине басым жасап атканда. Ва асхабуху, пайгамбарыбыздын неси, достору, жаму сахаби. Бул жанагы сахабинин көпчүлүгү асхаб экен. Эми сахабаларда кимди айтабыз десе, куллун ман иштама бин наби муслиман. Пайгамбарыбызга бирөө мусулман болуп, жолугуп, анан сабактарына катышып, анан ва мат алал ислам, исламда өлө турган болсо, мусулман болуп жолугуп, мусулман болуп өлгөн болсо, аны биз эмне дейбиз? Сахаба дейбиз. Муну айтып эле жүрөбүз мисалы хадистерде. Завил худа деген сөз, ай хум асхабул ихтида. Эми бул асхаб деген ээлери ихтида, ошо туура жолдун ээлери дегенден максат, бул пайгамбарыбыз өзү хадисинде айткан, асхаби канужум, менин сахабаларым жылдыз сыяктуу, кимине ээрчисеңер адашпайсыңар, туура жолдо болосуңар деген сөз. Эми бул жерде тиги матында мен шубихи би аңжумин деген сөз фил ихтида. Жана шубихи окшоштуруу. Би аңжум деп не? Жылдызды айтат да, нажым. Туурабы? Фил ихтида. Неде? Туура жолдо. Фихи ишаратун, бул жерде дагы бир
Daif hadisке işaret var deydi. İlel hadisi daiful isnad ve in kana ma'nahu sahihan. Biroq manisi sahih deydi. Antkeni hiç bir sahabаны adaş karmanganlar ne adaş ketken emes. Wa huwa qawluhu sallallahu aleyhi ve sellem na keltir hadis. Ashabika nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Menin sahabalarım yıldız siyaktı, kimini erçebegile тура жолдо болосуңар деп пайгамбарыбыз айтып атат өзүнүн хадисинде. Байт түшүнүктүү эле. Эми негизинен жигиттер мындай, бул көбөлө токтоло бербейчи, шыр өтө берели. Негизинен мантыктын негизги терминдерине эми келебиз. Карасаңыздар, кала имам Махтар айтып атат: "Ва бa'du fal mantiqu lil janan nisbatuhu kan nahwi lil lisan." Wa ba'du andan keyin degan söz da turabı. Mantık bolsa lil janan. Jananın maksatı ошол неме, жүрөк, пикире. Nisbatuhu kan nahwi lil lisan fa ya'simul afkar anil ghayil khata wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. Fa ya'simu degan söz saqtayt degan. Afkar, pikirlerdi an ghayil khata, ne qataga түшүп кетүүнү. Wan daqiqil fahim. Anan ошол жанагы daqiqil fahim деген, daqiq деген сөз өзүндай. Тонкий болуп атпайбы? Fahim деген түшүнүк, ошондой жанагыдай тонкий түшүнүктөрдү дагы эмне кылат дейт? Берет да. Бир гана эле жана адашуудан адашууга түшүп кетүүдүн тосуп эле койбостон, бул эмнелерди дагы берет бизге? Түшүнүктөрдү берет. Ва якшифил гита, анан жанагы гита деген ошо бүдөңүп болгон нерселерди эмне кылат? Якшифу эмне ачат да. Эми бул жерде эмне үчүн мантыкты араб тилиге окшотуп атат? Анткени биз араб тилди жакшы окусак, биз сүйлөөдө эмне кылбайбыз? Адашпайбыз. Же болбосо китеп окууда адашпайбыз. Ал эми биз мантыкты жакшы окуй турган болсок, анда ойлонуудан эмне кылабыз? Адашпайбыз да. Анткени мантык илимини биз айтканбыз алдыңкы сабактарда, ошо адам сүйлөгөн сөзгө адам ойлоносуң да, мисалы бирөө бир сүйлөдү, бир нерсени сүйлөдү, анан ошо сөзгө сен түшүнөсүң, анан ошого ойлоносуң да, туурабы? Ошону бизге мындай туура түшүнүүнү, туура ойлонууну, катага түшүп кетпөөнү үйрөткөн илим деп айтканбыз. Бүтөйүн деп жигиттер аз калды. Ва бa'du аслуха amma ba'd. Ва ba'du деген негизи бул amma ba'du болгон дейт. Бирок не болгон? Уида анха вау. Бирок ошол amma түшүп калып вау келген да. Амманын ордуна вау келгенден ва ba'du болгон. Ва хия суннату лианна наби, бул amma ba'du деп айтуу дейт. Бул сүннөттө келген дейт. Пайгамбарыбыз айткан дейт. Лианна набия саллаллаху алейхи вассалам аббара бихан, кен пайгамбарыбыз аны айткан эмнелеринде фи хитабатихи, өзүнүн хутбаларында, кайсы жерде барып баян кылбасын, хутба кылгасын, amma ba'du деп айткан дейт. Ва мурасалатихи, анан жанагы кат жазып жиберип атпайбы ошол убактагы падышаларга. Ошол жерде дагы жанагы amma ba'du деген сөз айткан дейт да. Ва хузифат amma ва уида анха вау. Amma өчүрүлүп, анын ордуга вау келип, ва ba'du деп айтылып калган дейт. Эми эмне үчүн муну айтып атат? Азыр айтабыз. Ю'та биха линтиқал мин каламин илал каламин ахар. Мугайир эмнелет мин калам илал каламин ахар мугайиран лаху лиза тусамма фасл хитаб. Бул өз негизинен amma ba'du деген сөз болуп атпайбы? Amma ba'du. Бул фаслул хитаб деп аталынат. Onu balagada ötkönбүз. Ошо бир нерсени мисалы бир нерсени сүйлөп келип турупчу. Amma ba'du дегенде эмне дейт? Интиқал мин калам. Бир сөздөн экинчи бир жаңы бир сүйлөмгө эмне көчүү? Абзастан абзасга көчүү. Иля каламин ахар, Мисалы биз Алла Тааланы мисалы бир жерге барганда эле Алла Тааланы биринчи сүйлөп мактайбыз да. Алла Тааланы мактап бүткөндөн кийин эмес эмне деп коебуз? Amma ba'du. Андан кийин деп туруп, эми хамд мактоолор бүткөндөн кийин биз ушул темага киришебиз деп туруп, уже темабызды баштайбыз го. Ошол. Мында фасыл хитап деген түшүндүңөрбү? Ошо хамдаландан кийин ошол жанагы мантык илимине киришүүдө эмне фасыл хитап болуп атат да бул жерде. Эми ушул жерде айтып атат. Amma ba'du деген сөздү биринчи ким айткан? Awwal man takallama biha Qas ibn Sa'ida al-Iyadi.
Бұл бірінші амма баъду дегенде ушул киши айткан дейт. Вакила хайраху. Айтылынды дейт. Жоқ, бұл емес, башка бирөө айткан дейт. Негизинен бұл киши пайгамбарыбыздан мурун жашаган да жигиттер. Пайгамбарыбыз келгенге чейин араб тил болгонбу? Болгон да. Ошол убакта эле булар амма баъду дегенди колдончу экен да. Андан кийин пайгамбарыбыз келгенден кийин дагы амма баъдуду колдонгон. Эми ушуну сызып койгула. Qasu ibn Sa'ida al-Iyadi. Карасаңар мына амма баъду деле аныктамасын берип койду. Аны ким айткан ушуларды айтып атат да. Эми экинчи сөз вал жанан. Жанан дегенде максат хуа qol al-qalbu, жүрөк. Вал фикру, пикир. Аллази ушундай бир пикир янтакилу бихи, аны менен minal ma'lum, belgili bir nerselerden ilal majhul, belgisiz nerselerden ne kılasın deydi? Düşünösün deydi. Buga dalil aytkanmiz burada. Misal buga dalil oşo mantıkçıların ele misalı. Al ala mutagayir kullu mutagayir hadis al ala hadis degan eski. Fela na'rifu sahih al intiqal min saqimihi. Saqimden maksat nele? Orlu. Emda çıkanda biz ошол жанагы ой жүгүртүү менен жана туура эмес ойду таштап туура ойго ой жүгүртүү менен жетебиз да. Ошону айтып атат да. Фала нариф билбейбиз дейт. Сахих ал интикал жанагы мин сакимихи орулуу дегенден максат мындай түшүнүксүз сөздөрдүн маанилерини биз билбейбиз. Качан билебиз? Илля би ма'рифат кавайди хазал илим. Bir gana uşul mantık iliminin erecelerini ortaga salıp olturup deydi da. Undayşıkında mantık iliminin erecelerini ortaga salıp olturup şunun jardamı menen biz tuğra oylanuunu bilebiz deydi. Kama anna masaila nahvi kandayla nahvi meseleleri tahfazu lisan anil lahni fil mantık süylöde uşa ada şuuna saktagandayla biz dağı oy fikirde oylanuuda mantık iliminin ereceler menen tuğra oy jügürt alabız deydi. Ve bil mantıqi turfa'ul agtiya. Oşol mantık menen turfa'u kötörüldü agtiya. Agtiyana maksatı ne? Oşol janagı büdömük bolgon manilerde. Hani daqaiqil maani fi ta'arif ve laqisa. Oşol janagı öydödögü sözlörde ele qaytalap atkanday bolot. Ta'arif menen aqisаны murda aytkanбыз. Jigitler biz negizden mantık ilimi жалпысынан эки чоң жанагы бөлүмгө бөлүнөт. Бул жанагы сөзгө айтып коюу жеңил да. Айтып қою жеңіл, бірақ ішінде көп нәрсе бар. Болып тұр. Яғни аз ғана қалды жігіттер. Бұл жағында бұл байт түшінікті. Яғни кейінгі байт қотөз. Қала имам Мақтар айтады. Фәхәка мин усулихи қаваида тәжмау мин фунуни фаваида. Бұл жерде оқылы әме? Бұл жерде Aqul Abdülmalik Abdurrahman айтат, Саади, рахимахулlah, Хәка исму фи'л амрин, бимана хус. Хәканы мақсат біз білеміз, хус, ал деген сөзді. Min usulihиден мақсат, min usuli мантықта. Мантық ережелерін ал, мұнда шықында мантық илімінен ал, емнен ал, қаваида. Ережелерді ал. Егер сен ошол ережелерді алып үйрөнсөң, тажмау мин фунунихи фавайда, бұл илимде сен көп пайдаларға мінесің дейді, жетесің деп айтып отыр да. Эми карасаңыздар, хака исму фи'л амрин бимана хуз, ай хуз алгын, мин хаза назм. Назмдан максат не? Мантык илими да, бұл жерде максат. Назмдан максат текст. Каваида ва усулан. Ережелерді ал. Mantık iliminin erecelerini al. Bu kitapta okup deyit. Mutaşabiyatan, camiyatan min fenni hazal ilim. Hazal ilimden maksat mantık ilim. Bu ilimde oşonda janagıday ar türlü janagıday жалпылай болып келген анан мындай ар түрлүү болып келген жанагыдай эрежелер бар дейт. Ошолорду үйрөн дейт. Ва масаилу муфид анан
жанагы маселелерди үйрөн, пайдалуу маселелерди. Анткени бул китаптын ичинде бар дейт. Ким качан үйрөнөт муну? Лиман ятаалламуха. Туурабы? Кимде-ким бул илимди, бул китапты окуса, мындан мантык эрежелерине үйрөнөт дейт. Бул жерден максат ушул экен да. Кала саммайтуху, эми атадым дейт. Саммайтухудан максат эмне? Саммайтуху, ту бул имам Ахтари, ху мантыкка кайтат. Мен бул илимди атадым, эмне деп? Биз суллам деп атадым дейт. Суллам деген эмне өз негизинен? Шаты. Мураунак. Мураунакты аз айтабыз. Мааниси эмне? Мураунак деген өзү музайян деген мааниде. Кооздолгон шаты. Эми биз бул кооздолгон шаты деген мындайча айтканда китеп окуп атпыз да. Бирок бул сырткы мааниси. Ички мааниси эмне? Мисалы биз ошо шатыга чыгып, өйдө шатынын жардамы менен өйдө жактан бир нерсе алабыз го, боюбуз жетпеген нерсеничи. Биз бул илимди пайдаланып, акылыбыз жетпеген нерсени алабыз. Мындайча айтканда акылыбыздын нерсе шатысы да. Юрко бихи аны менен көтөрүлөт, юркона максат көтөрүлөт. Ошол мантык илими менен көтөрүлөт. Ким көтөрүлөт? Окуган адам да. Самау илмил мантык. Асман мантык илимине. Асман мантык илимине. Анткени шаты өйдө жака карап чыгасың да шаты менен. Ушундай бир түз маанисинен, сырткы маанисинен эмес, ички маанисин алабыз. Акул Абдулмалик Абдурахман Саади айтат: "Ас-суллам, сулламдан максат алатуллати." Бул бир эмне буюм, Ютавассалу биха, аны менен не жетесиң? Или сууди илал маканил муртафи. Бийик бир неге? Бийик бир орунга көтөрүлүп жетесиң дейт, шаты менен. Ва хуа мавдуун, ал коюлунган, мавдуу, коюлунган лил алатил мутадаррижа. Жанагы дара тепкичтери менен дейт да. Мисалы, биринчи шатындагы тепкичтер болуп атпайбы? Ошо шатыны сүрөттөп атат. Хакыйкатан, чындыгында эмне болгон? Тепкичтери бар шаты дейт. Бирок бул жерде юстамалу мажазан, бул жерде мажазан колдонобуз. Кыйытма маанисин колдонобуз. Жок, мажазан деген кыйытма маанисин. Биз көчө бир мисалы сыртка чыгып шатыны коюп туруп, ал окуу жайдын үстүнө чыккан шатыны түшүнбөйбүз. Биз бул жерде акылдын шатысын түшүнөбүз да. Акылдын тепкичини түшүнөбүз. Фи кулли амрин маанавийин. Карасаңар, бардык маанавий болгон, хакыйкый эмес, маанавий болгон. Маанавий деген сөз жана хакыйкый деген эми бул жана биздин көзүбүзгө көрүнгөн нерселер. Маанавий көрүнбөгөн нерселер. Мисалы бирөө сөз сүйлөсө, анын сөзүн, ал сүйлөгөн сөздүн жанагы эмнени түшүндүрүп атканы бул маанавий болот да, биз аны кармап көрбөйбүз да. Ошону эмне кылат? Мантык илими үйрөтөт. Ютавассалу биха иля ма хуа ала. Ошол жанагы ошо менен биргеликте жогорку нерсеге жетебиз дейт. Эми бул жерде мураунактан максат ай музайян вал музахраф. Кооздолгон деген эле мааниде да. Кооздолгон деген мааниде. Эми бул китептен кичине окуп коелу ушул жерде. Мунауrak деп дагы келген экен. Сулламул не деп келген экен? Айва. Биринчи мим, алифлам мим, анан нун, анан вов, анан ро болуп да келген да. Анан ушундай дагы болуп келген дейт. Биринчи мим, ро, нун, коф. Карасаңар, битакиму нун ала рой. Нун ронон өтүп келген дейт. Кама хуа риваяту анил мусанниф. Мындай мынтип түшүнүп калгыла. Имам Ахтари бул китебин аталышыны Сулламул Мураунак деп атаган экен. Анан Сулламул Мунауrak деп да атаган экен. Бирок экөө тең кандай маанини берет? Музайян, кооздолгон маанисин берет. Мураунак десе да кооздолгон, Мунауrak десе дагы эмне? Кооздолгон маанини берет дейт. Бирок негизи эң туурарагы дейт. Эми туурарак дегенде жанагы тилдик жагынан алып караганда, ва ясиху тaqdimu ро. Рону не алдын келүүсү ошол туурарак дейт. Мындан билдик, мына айтканы туурарак да. Мураунак деп. Бирок мураунак десек дагы
мынауырақ десек дагы музайян маанисini берет. Шаббаха мусаниф бул жерде окшоштурду илмал мантык, мантык илимини бисатхил али, бийик бир эмнеге, бийик бир жерге окшоштурду. Сатх деп не потолокто айтат да. Ва атабара хаза назым бул неменен тексттен билинди не васила ютавассалу биха лисууд илайхи. Аны менен бир мындай жанагындай эме жогорку бир жерге чыгасың. Мурдагы эле сүйлөмдү кайталап атат. Факаннаху муқаддаматун байна ядил илм. Бул жанагы ошол илимдин башталышы ошо коң неме байна ядил илм. Лима фихи мин ижази ва саласати лафси ва вудухил маана. Негизинен саласа деген эмне? Сахил деген маанасында жеңил. Бул жерде ошо кыскартылган мантык илиминин кыскартылган бир китепчеси болуп турат дейт. Жанагы сөздөр да кыскартылган, бирок маанилери эмне? Ачык. Жазылганы жеңил, маанилери ачык. Кыска нуска болуп жазылган, бирок ичинде деңиздей, океандай илим бар деп айтып атат да. Акыркы сүйлөм кала имам Мактар айтып атат: "Валлаха аржу ан якуна халисан ли вajhihil karim laysa qalisan wa an yakuna nafi'an lil mubtadi bihi ila al mutawwalat li yahtadi." Aqul asna qolалы. Aqul Abdulmalik Abdurrahman Sa'di aytат: "Lafzul jalala, bul жерде lafzul jalal nusiba ala annahu maf'ulun." Maf'ul болуп кетип атат да. Валлаха болуп келип атат, Muqaddam li qawlihi arju. Arjunan ne oldu? Murun kelip atат. Vallaha arju dep kelip atат da. Undayşkında mafulun bi ne? Alına, muqaddam alına ötüp kelip atат. Ay arjullah negizинен бул мындай дейт. Arjullah Allah Taala'nан үмүт кылабыз, Allah Taala'нан дуа суранабыз дейт. Аны яжала назмаху. Ушул назым, ушул текст не? Халисан. Не кабыл болсо экен деп суранабыз дейт. Ли вajhihi, ошо Аллах үчүн, мындайча мен бул китепти Аллах үчүн жазып атам деген сөз да. Лайса нақисан фи нафи, пайда берүүдө алсыз жанагы аз болуп калбаса экен. Алла Таала бул илимди бизге пайдалуу кылса экен. Ушул китепти пайдалуу кылса экен деп суранып атабыз дейт. Ау лайса нақис ас-саваб. Савабтан максат эмне? Саваб, акыреттеги саваб. Эгер са менен келсе, бул акыреттеги саваб. Саваб, анан со менен келе турган болсо, бул туура деген мааниде да. Мындай айтканда, Алла Таала ыраазычылык үчүн жазып атам, Алла Таала бул илимибизди кабыл кылсын деген эле сөз да. Кама да Аллах ан яжалаху нафиан лиман арада ан ябда fi ta'allum hada al-ilm liyasila biha ila kutub al-mantiq al-mutawwalat wal-muwasa. Бул жерде ошол бул жанагы муптадииндер болуп атпайбы? Муптадииндер үчүн, баштапкылар үчүн бул китеп болуп атат. Ушул китепти окусак, иншалла андан кийин жанагы мутавассит жана мунтахи деп коет. Ошол жанагы баштапкы мантык илимин окуп үйрөнөм деген балдар үчүн бул китеп аябай пайдалуу деп атат. Эгер муну биз окусак, андан кийин не кылабыз? Кийин дагы мантык илимине жанагыдай оор жазылган дагы китептер бар да. Аларды ушунун үстүнө курабыз. Иншалла бүгүн ушу менен мукаддиматы назым бүттү. Эмки сабактан баштап буюрса, ушул мантык илиминин, чыныгы мантык илимине киришебиз да. Терминдерди анан айтабыз буюрса.